Мен гемоглобиндин кызматы тууралуу дала кеп кылчумун. Алар кызыл денечелер болуп саналат. Ошондуктан гемоглобинге арнап ролик жасоону чечтим. Биринчиден бул татаал жана негизги тема. Ошондуктан мен кызыл кан клеткалары же болбосо гемоглобин тууралуу силер кайсы деңгээлде билгиңер келсе, ошолор жөнүндө айтып берейин. Билебиз деген терминди тырмакчага алдым. Себеби гемоглобин билет качан гемоглобинге кычкылтекти жабыштырыш керек, качан аны бөлүп ташташ керек. Гемоглобин бул жансыз организм. Бирок ал кайдан билет? Кычкылтекти кайсы убакытта жабыштырыш керек, качан бөлүп салыш керек деген. Мына бул схема. Гемоглобин структурасы тууралуу. Тактап айтканда гемоглобин белогу тууралуу. Гемоглобин 4 аминокислоталык чынжырчадан турат. Бул ошолордун бири. Мына дагы экөө. Биз татаалдаштырбай эле коелу, бирок бул чынжырчалар тармал тасмаларга окшоп кетет. Алар молекулалардын аминокислоталардын тобун түзүшөт. Анан болжолдоп мындай формада спиралдашат. Болжолдоп чынжырчалар ушундай формага ээ болушат. Ар бир чынжырчада гемотоптор бар. Схемада алар жашыл түс менен белгиленген. Мына ошондон гемоглобинге ген болот. Бул жерде 4 гемотоптор бар. Глобиндер болсо структурасын карасак алар белок болушат. А булар 4 пептиддик чынжырчалар. Азыр болсо гемотопторду карайлы. Булардын структурасы кызык болот. Бул порфирин. Хлорофилл боюнча роликте эстегилечи, ошондо порфирин структурасы каралган. Бирок хлорофилдин ортосунда магнийдин иондору бар. Гемоглобиндин ортосунда темирдин иону болот. Бул кычкылтекти байлоо точкасы. Ошентип биздин гемоглобинде 4 кычкылтекти байлоо точкалары болот. Мына бул жерде дагы бул жерде жана арт жагында дагы бул жеринде. Эми болсо эмнеге гемоглобин кычкылтек бул жерде жакшы байланышканын себеби гемоглобин мындай касиетке ээ. Анан эффективдүү болуп чыгарат. Кайсы жер талап кылса ошол жерден. Кооперативдүү байланыш деген түшүнүк бар. Ооба, кооперативдик байланыш. Качан гемоглобин кычкылтектин бир молекуласы менен байланышканда, мына бул жерде, мына ошол жерде гемоглобиндин формасы мынтип өзгөрөт. Башка гемо группаларга кычкылтекти бириктиргенге ыңгайлуу шарт болууга. Башкача айтканда бир байланыш башка байланыштарга шарт түзүп келет. Демек бири-бирине шарт түзүп калышат. Жакшы. Ошондуктан гемоглобин кычкылтектин өпкө капиллялары менен жылышында жакшы акцепторлор боло алат. Кычкылтек альвеолдордун чыгып жатканда болот. Ошентип кооперативдик байланыштар аркылуу гемоглобин кычкылтекти кошуп алууда. Бирок ал кантип кычкылтекти бошотуш керегин сезет. Мына бул дагы кызыктуу нерсе. Кызыктуу маселе. Кайсы мезгилде кычкылтекти бошотуш керек? Гемоглобиндин көзү жок, башка ыңгайлуу системасы да жок эмеспи? Мына бул жердеги капиллярда көмүртектин диоксиди көп жана татаал булчуңдардын капиллярында көп сандагы кычкылтектер керек болот. Демек кычкылтек аябай керек экен. Алар сезишпейт ушул татаал булчуңдарга экенин. Гемоглобин кантип сезет, кайсы жерге кычкылтекти жеткириш экенин. Бул аллостерикалык ингибирлөөнүн жыйынтыгы. Бул термин башкача, бирок бул жөнөкөй маселе. Аллостерикалык ингибирлөө. Биз аллостерикалык процесс боюнча кеп салсак, ферменттерди эске алабыз. Бир нерсе башка жерлерге кошулат. Алло деген башка сөздү билдирет эмеспи? Демек биз белоктун же ферменттин башка жери менен байланышы, ферменттер болсо биз билгендей белоктор. Ушул байланыш бул белоктун нормада иштешин камсыз кылат. Ошентип гемоглобин аллостериялык жол менен углероддун диоксидин жана протондорду ингибирлөө жүргүзө алат. Көмүртектин диоксиди гемоглобиндин башка жерлери менен байланыш түзүп алат. Мен так жерлерин биле албайм, ошондой эле көрүнүш дагы эле протондор менен. Эске салсак, кычкылдуулук протондордун жогорку концентрациясы. Эгерде биздин чөйрө кычкыл болсо, биз протондорду байланыштырсак болот. Протондорду мен ачык кызыл кылып тартайын. Протондор булар электронсуз суутектер. Протондор белоктун кээ бир жерлери менен байланышат жана белок кычкылтекти кармаганга оорураак болуп калат. Ошентип көмүртектин диоксиди же кычкыл чөйрө болсо, кычкылтек бошоно алат. Ушундай жол менен кычкылтекти бошотсо болот. Кайра бул жерге кайрылып келели. Татаал булчуңдарда
Бул клеткалар аябай активдүү болушат. Алар капилляларга көп санда көмүртектин диоксидин бөлүп чыгарышат. Ошол мезгилде алар артериялардан венага барышат жана аларга кычкылтек керек болот. Кычкылтектин гемоглобинден бошогонго убактысы келип калды. Көмүртектин диоксиди аллостерикалык жол менен ингибирлөөсү эң маанилүү болуп саналат. Көмүртектин диоксиди гемоглобиндин кээ бир жерлерине кошулат. Кычкылтек каерде керек болсо ошол жерден бөлүп чыгарылат. Силер болсо азыр айтасыңар, токтогула деп. Кычкыл чөйрө эмне болду? Кандай таасир берет? Көмүр кычкыл газынын көпчүлүгү диссоциацияланган абалда болот. Ал диссоциацияга дуушар болду. Көмүртектин диоксиди плазмага айланат жана көмүр кислотасына айланат. Мен бул жерге кичине формуланы жазам. Эгерде бизде SO2 болсо, анан ага биз суу кошсок, себеби плазмада негизги суу гана болот. Мына ушинтип биз көмүртектин диоксидин суу менен аралаштырсак, ферменттерди кошулуптур. Фермент кызыл кан клеткаларында болот. Ооба, кызыл кан клеткаларында фермент карбоангидраза деп аталат. Карбоангидраза. Химиялык реакция жүргөндөн кийин биз көмүр кычкыл кислотасын алабыз. Биз H2SO3 алабыз. H2SO3 теңдемени теңдейли. Бизде 3 кычкылтек, 2 суутек, 1 көмүртек бар. Бул көмүр кычкыл кислотасы. Ал болсо протондордо болот. Кислота диссоциацияланганда негиз жана суутектин протону пайда болот. Демек көмүр кислотасы тез эле диссоциацияланат. Бул кислота бул жерде тең салмактуулук абал. Эгерде бул жазууларда суроолор көп болсо, химиядан роликтерди карагыла. Химиядан ал жерде ошол диссоциация, тең салмактуулук реакциясы жана башкаларды табасыңар. Бул жерде эң негизгisi суутектер жулунуп кетиши мүмкүн. Тактаганда протондор гана, электрон бош калынат. Демек бир суутектин протону плюс бир суутек бузулат. Бизде болсо бир суутегибиз бар. Бул суу карбонаты ион. Ион суу карбонаты. Бирок биз бул протонду жулуп койдук. Электрон болсо калбады. Ошондуктан бул жерде плюс бар. Бардык зарядтар биригип нолдук заряд болот. Мында заряд нейтралдуу. Ушинтип мен капиллярга бут тартып коеюн. Бут жагын тартып койдук дейличи. Ошондуктан мен нейтралдуу боек алайын. Бул буттун капиллярлары. Мен капиллярлардын жерин кеңейтип коеюн. Алар ар дайым бутактанып кете беришет. Бул жерде бир нече булчуң клеткалары, алар көмүртектин диоксидин көп чыгарышат жана аларга кычкылтек керек. Анан эмне болот? Ошентип кызыл кан клеткалары жанаша кыймылдашат. Бул кызыл кан клеткаларынын диаметри эң кичине капиллярдын диаметринин 25%га ири болот. Алар кысылышат ички капиллялардын жылганда. Кээ бирлер ойлошот, ошондуктан кычкылтек чыгат депчи. Ал кызыл кан клеткаларда болот. Биздин клеткабыз бул жакка жылып келе атат, ал ушул капиллярда толукташат. Анда гемоглобин көп санда болот. Ар бир кызыл клеткада 270 миллион гемоглобиндин молекуласы бар. Биздин организмде гемоглобин аябай көп санда. Бизде 20-30 триллионго чейин кызыл кан клеткалары болот. Ар биринде 270 миллион гемоглобиндин молекулалары болот. Бизде аябай көп санда гемоглобин бар. Кызыл кан клеткалары бардык клеткалардын 25%-ын түзөт. Биздин организмде 100 триллионго чейин клеткалар бар. Эч ким аларды санап көргөн эмес. Ар бир кызыл кан клеткасы 270 миллион гемоглобиндин молекуласы бар экенин, бул клеткалар ядролордон ажыраганын себеби гемоглобинге орун бошотулат. Алар кычкылтекти пайда кылышат. Демек биз азыр артерияны карап жатабыз. Ал жүрөктөн чыккан кан тамыр. Кызыл кан клеткалары ушул жак менен жылышат. Кычкылтектен бошогондо алар венага келишет. Андан кийин көмүртектин диоксиди пайда болот. Булчуң клеткалардын көмүртектин диоксиди чоң концентрацияда болот. Бара-бара диффузия үчүн концентрацияга жараша кандын плазмасына түшөт
Мен муну мындай боек менен белгилейм. Муну мынтип анын кээ бир молекулалары кызыл кан клеткалар мембранасына кирет. Кызыл кан клеткаларында карбогидраза болот. Көмүрдүн диоксиди диссоциацияланат. Башкача айтканда көмүр кислотасына айланат. Ал болсо протондор болот. Ооба, протондор болот. Ошол протондор аллостериялык жол менен гемоглобин кычкылтекке ингибирлейт. Ушул протондор гемоглобиндин ар түрдүү жерлери менен байланышат. Көмүрдүн диоксиди аллостериялык жол менен гемоглобинди ингибирлейт. Ал дагы белоктун бир жерлери менен байланышта болот. Гемоглобиндин формасы дагы өзгөрүлөт. Ал башка кычкылтекти кырмай албайт, анан кычкылтек бошонот. Биз гемоглобин канча кычкылтек менен көп санда байланышса, ошончолук дагы башка кычкылтек жабышат. Бул туура маалымат. Кычкылтек бөлүнүп чыкканда гемоглобин башка кычкылтек молекулаларын кармоого оор болуп калат. Ошондуктан кычкылтектин баары бөлүнүп чыгат. Мен ойлойм бул гениалдуу механизм деп. Себеби кычкылтек керектүү жерге гана бөлүнүп чыгат. Артериядан венага жылыш аябай татаал. Бир нече капиллярдан өтүп, кайра венага кайрылып келиш керек. Мейли кычкылтек бөлүнө берсин, кычкылтек дененин ар кайсы жерлеринен бөлүнүп чыга бермек. Аллостериялык ингибирлөөшү процессиндеги көмүртектин диоксиди менен кычкыл чөйрөдө кычкылтек керектүү жерде гана бөлүнүп чыгат. Кайсы жерде көмүрдүн диоксиди көп болсо, ошол жерде дем алуу бат-бат жүрөт. Бул таң калыштуу жана сонун схема. Андан көрө муну түшүнгөнгө бул кичинекей диаграмма билдирет. Ал гемоглобиндин кычкылтекти бөлүп чыгаруусу жана гемоглобинди каныктандырууну көрсөтүп турат. Биология сабагында силер көргөнсүңөр, мына ушул схема жакшы түшүндүрөт. X горизонталдык огунда биз кычкылтектин парциалдык басымын белгиледик. Карасаңар, парциалдык басым бул кычкылтек менен газдын согушу. Басымды газдар же молекулалар тийишкенде жасашат. Газ гана болушу мүмкүн эмес, молекулалар болушу мүмкүн. Эгерде алар бири-бирине тийишкенде, парциалдык басым бул молекулалардын бири-бири менен тийишкендиктен болот. Кычкылтектин молекулалары арасында элестетип көргүлөчү, силер оң жакка баратып, улам-улам молекулалар менен бат-бат сүзүшүп турасыңар. Ооба, кычкылтектин молекулалары менен. Бул кычкылтектин саны оң жакка жатканда ок менен вертикалдык жак гемоглобиндин молекулаларынын каныкканын билдирет. Эгерде мында 100% болсо, бардык гемоглобиндин гемотоптору кычкылтек менен байланышты. Эгерде 0 болсо, демек кычкылтек бир да топ менен байланышта эмес. Кычкылтек аз болсо, анда кооперативдик байланыш жок. Айлана чөйрөдө кычкылтек аз болсун. Кычкылтектин бир аз саны гемоглобинге жабышты дейли. Кычкылтек жабышат дегенге биз жакынбыз. Бир аз кычкылтек жабышканда диаграммадагы өзгөрүүлөрдү байкагыла. Мен алгебралык эсептөөлөрдү эске албай эле коеюн. Силер көрүп тургандай, бул жерде түз сызык. Андан кийин наклон жогорулайт. Эгерде бир аз кычкылтек гемоглобинге кошулса, кычкылтек дагы көп санда кошулат. Бул убакытта кычкылтекке гемоглобиндин молекуласына киргенге оор болот. Ошол жерде ылдамдыгы көбөйөт. Азыр болсо биз кычкыл чөйрөдөбүз. Көмүртектин диоксиди бизге көп санда аллостериялык жол менен ингибирленет. Гемоглобин ал болсо кычкылтекти эффективдүү байлай албайт. Кычкыл чөйрөдө бул сызык кычкылтектин парциалдык басымы ар кандай санда ошончолук аз кычкылтек гемоглобинге кошулушу керек. Аны башка боек менен тартып коелу. Сызык мындай формада болот. Ооба, сызык ушундай болот. Бул кычкыл чөйрөдө. Жана балким ушул жерде көмүртектин диоксиди болот. Аллостериялык ингибирлөөдө гемоглобин мисалы ушул точкада кычкылтек болушу мүмкүн. Мен билбейм, сиздерге кызыкпы, мен билбейм, бирок бул гениалдуу механизм. Кычкылтек кайсы жерге керек болсо, ошол жерге жеткирилет. Роботтордо кереги жок буга. Бардыгы табигый жол менен болуп жатат. Кычкыл чөйрөдө көмүртектин диоксиди көп болсо, гемоглобиндин ингибирлөөсү болот. Кычкылтек бошоп чыгат. Жана дем алууга керектелет.